Ош, түнкү саат 1. Срочное обращение. Туугандар, азыр мен силерге бир нерсени көрсөтөйүн да. Мындай бул жака келгендечи, баягы ичпеген адамга мындай сразу сезилет да арактын жытычы. Ал өлүп кетсин. Бирок мынаны карасаңар, мынанычы. Мына. Неужели вам приятно, да, вот здесь находиться, вот здесь гулять, да? Мына мусорду карагыла да. Биз мындай эл эмес элек го, бизге эмне болгон? Бизге көз тийгенби, Оштун элине? Биздин Оштун эли, постоянно айтабыз го, биз эң таза шаар деп. Мына ушул эми кандай болсун ушуларчы? Мынаны карасаңар. Яны ушул жака келсең, конкретно арак жыттанат да. Мына ичпеген адамга сразу сезилет да, чекпеген, ичпеген адамга сразу билинет го, чегип келгени, ичип келгеничи. А бул жер өзү арак жыттанып калыптыр да. Я просто в шоке. Просто в шоке. Мынаны карасаңар. Мынаны карагыла да, туугандар. Это же наше лицо. Ушундай дагы болобу, а? Полностью мусор, э. Мындай болбош керек эле да. Мынаны карасаңар. Анан мына гүл кое турганды мусорго толтуруп салыптыр да, э. Не по назначению, да, не по назначению. Мындай жаңылабай эле койбойсуңарбы, мындай жаңы жыл тоспой эле койбойсуңарбы?